شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة. Аксакалдар деп алып аксакалдар муну. Азыр баягы жаңы үйдө, азыр ушундай адат болуп калыптыр да. Чайыңыздар барбы? Bismillahirrahmanirrahim. Алла Таала ушу Жыпар эжебиздин үйүнө бир жакадан баш чыгарып, Кыздар. бир жеңден кол чыгарып, жалпы ушу эли журтубуз, кары дебей, жаш дебей, баары колдорунан келишинче жардам берип атты. Ошолордун катарында мына кала түздө жүргөн, сапарда жүргөн балдарыбыз карап турган жок. Алардан дагы аябай жардам, акчалар келип атат. Рахмат. Ошол балдардан ошо бөтөн элде, бөтөн жерде ошо тери жүрүшөт, өмүрлөрүнө барака берсин. Анда сапарлары жеңил болсун ушу балдарга. Ушу балдар эми эмне максат менен жүргөн болсо, максат, талабы, дуба тилектерин Кудайым кабыл кылсын. Алтын баштардан баары эли журтуна, ата энесинин бооруна Кудайым сак саламат жетип алсын. Алла Таала ошо каерде болбосун өзү колдосун. Кудай Таала ошо буйруган парздарынан бар кылып, ата энелеринин акысына ада кылып атам, кабыл эсап кылдуу балдардан. Ушу пайгамбарыбыздын үммөтү катары ушул биздин Кызыл Сеңер Куршап элинин жалпы жамаатына, жалпы калкына, сапарда жүргөн бир туугандарыбызга, ушул жердеги жараткан, бир тууган кылган ушу аксакалдарыбызга, үммөтү бир болгон ушу инсан балдарга, уул кыздарга, баардыгыңыздарга ушу Алланын алдында ыраазычылык сурайм. Бир туугандарымын калкымдын атынан баарыңызга ыраазычылык. Ушу кыздарымын өмүрүн берсин, тен саачылык берсин. Ушу журтуна, таба журтуна, элине, журтуна алдыңкы байбиче атуу болгонду насип этсин. Э Аллахым, чындап пайгамбардын үммөтү десең, ушу шыпасын мээнетине да Аллахым бир шыпасын бериң. Балдар, силерге да рахмат, балдарым, колуңар дерт көрбөсүн. Алладан тилеген ниет максаттарды кабыл кылсын. Тен саачылык берсин. Сапарда жүргөн бир туугандарыбыздын каерде болбосун сапарларын ак жолтой кылып, тапкандарына барака, пайыз берсин. Тен саачылык берсин. Алыскы туугандан жакынкы коңшу эткен кеңешмек көздөп жүр экен. Башка сөзүм жок. Тынч бололу, эсен бололу. Өзүң отур, э. Отур, мына мырзага шер. Отур, тарта бер, отур. Тартып атышат да. Ушу көп түкүрсө көз бүтпөйт экен. Мынакей элибиз, журтубуз да ушу кичинеден болсо ham берип отуруп, мынакей Музафар башында туруп, жанаң жанында туруп, ушуну күтүрүп берди. Алла ыраазы болсун, ушу булардын өмүрлөрүнө барака берсин. Эл журтубузга тынччылык, аманчылык, ынтымакчылык, барака фейиз берсин. Анан мына Казакстанда, Россияда. Жалпы кызмат кылгандар, ушу Жыпар эжейимдин үйүнө көмөктөшкөн жаштар, Алла Таала силердин өмүрүңөрдү узак кылсын, келечегиңер кең болсун, колуңар эч дарт көрбөсүн. Тилегиңерди Алла кабыл кылып, кошкон кошоңор менен бактылуу болсун. Ажеке, жамаатка бир дуба кылыңыз. Я Allah'ım, sen görüp durasın, bilip durasın ya Allah'ım. Ya Allah'ım, biz senin астында ажызбыз ya Allah'ım. Биринчиден, ушу эли журтубузга тынччылык, аманчылык, кадыржанчылык бергин. Жаштарга өмүрү саап, карыларга нуру ата кылгын. Балдарым, негизги силерге биринчиден өмүрүңөр узун болсун. Ата энени, бир тууганды сыйлаган инсандардан болгула. Амин. Дайыма ушундай элге, журтка жардам берип, элдин арасында чогуу жүрүшкө Алла Таала силерге насип этсин. Үй бүлөңөрдө тынччылык, аманчылык, кадыржанчылык болсун. Уулуңардан урмат, кызыңардан зыйнат көргүлө. Алла Таала силердин жолуңарды ачык, жолуңарды шыдыр, жолдошуңарды кызыр кылсын. Ден соолуңар чың болсун, алган жарыңар менен тең арып, тең карыгыла. Аллаху акбар. Рахмат. نسألك هدى وتقى ونفع الغنى. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. Алла субханаху ва таала өзү жакшылык, бир гана жакшылык менен кайтарылат деген убадаң бар. Бул бир туугандарыбыз бүгүн убактын ажыратып, акчасын ажыратып, мээнетин ажыратып, сени ыраазы кылуу үчүн. Бул кылынган мээнет эл көрсүн эмес, кожо көрсүн эмес, мактан үчүн эмес, күчтүүлүгүнөн же байлыгынан эмес, балким сенин ыраазылыгың үчүн. Сен өзүң айткан убадаң бар: ким муктаждардын арасында болсо, ким жетим жесирге жардам берсе, мен ошонун арасындамын дегенсиң. Алла Таала сени издеп ушул балдар ушул жерге келген. Алла Таала, булардын ар биринин өзүнө жараша түйшүгү бар, ар биринин өзүнүн проблемасы бар, аларды өзү билет. Алла Таала ошолордун проблемасын, түйшүгүн Алла Таала өзүң чечип бергин. Аллахым, бул бир туугандарыбыздын ата энеси жашоодо болсо, өмүрүнө, ыйманына, ден соолугуна береке бер. Эгер дүйнөдөн кайтыш болгон болсо, аларды жаннатул фирдауста пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга коңшу болгун. Ар дайым кыргызыбыздын ушундай эр жигит, эр заман жигиттери бар экен, ары биз өнүгөбүз. Кыргызстанда ар бир бир туугандарыбызга ушундай үйлөрдү салып беришикке Алла Таала өзүң мүмкүнчүлүк бер. Бул бир туугандарыбыз балдардан мураттап, карыларды, салих салиха кыздарды көбөйтүп, кошкондору менен ошо карытып, Курбанжан датка энебиздей адилеттүүлүк, Алымбек датка атабыздай марттык болушту Алла Таала өзүң мүмкүнчүлүк бер. Ар дайым бүтүн Кыргызстан, кала берсе бүтүн жер жүзүндөгү мусулмандарга ошол жакшылыктарды кылышты Алла Таала биздин башыбызды бириктирген. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين برحمتك. Жүрөк достугуна кызмат. Башын эреме الحمد لله. رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتنا وتقبل الله. Алла Таала бир тууганыбызга өзүң аалым, карыя болгон Максат устаздай, чоң устаздардан, түшкү дамадай устаздар балдардан рахматтарын чыгарып, ушундай кар аалымдарын чыгарып, кормдор менен кошо карып, бактылуу болуп, ыйманда, ибадатта, итаатта бекем болуш Алла Таала насип этсин. Дүйнөдөн ошол баягы трактор менен келип калтырган кызматтардан улган болсо, Алла Таала сени ошол кылган мээнеттерин текеге берсин, баштарына сайран берсин, акылына, ыйманына, зуриятына береке берип, ар дайым ушундай эр азаматы болуп, акшуңкары болуп, эр жигити болуп, кызматта болуштугуна жана ушундай элдин дубасын алып жүрүштүк Алла Таала өзү мүмкүнчүлүк бер. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله разы болсун, жигиттер. Айыл аймагында өтө жакшынакай иш чара болуп өттү. Мына иш чарага айыл аксакалдары, жаштарыбыз, орто муундар, дин инсандары, жанакы биздин ушул жардам колун созгон улуу инсандар катышып отурат. Бул эмне деген сөз? Бул адам баласынын бири бирине болгон ынтымак, ырашкерчилигинин жогорулашы, инсандык касиеттин дагы бир кийинки муундарга боло турган сабагы. Адам жетишеби, ар кандай маанидеги тагдырда болобу, бири бирин жөлөп, бири бирин урматтап колдосо, мыйзам чегинде дагы, шарият жолунда дагы улуу иш кылган болобуз. Ошон үчүн бүгүнкү салынган имарат ушул аты аталган эжелерибизге, кыздарыбызга, неберелерге, элге насип кылсын деп айткым келет. Кайрадан телеэкранда жолугушканга чейин баардыгыңыздарды саламатта болуңуздар дейм. Ушуларга спонсорлук жардам көрсөткөн элибизге, жаштарга, мына Мамазай Урманов агабыз турат, Аширбек мырза турат, мына жабаларыбыз, мечит имамдары дегендей, баардыгы келип, жакшы пикирин айтышып, ошо тасмасын кыркып, үйгө киргизип, мына кышка саналуу күндөр калып атат. Ошонун алдында өтө чоң сооп иш кылгандыгына бүгүн күбө болуп атабыз. Кайрадан телеэкранда жолугушканга чейин саламатта болуңуздар. Элибизде ынтымак, ырашкерчилик көп болсун, ушундай колдоолорду көрсөтө берели. Ошол көрсөткөндүн баардыгына жараткан Кудай өзү көз салып турат, жардамын берет. Ким уюштуруп, ким аягына чыгарган болсо дагы, терең ыраазычылык билдиребиз. Мына сизге дагы чоң рахмат. Ушу исламда эч качан бир колуң менен бир колго алган бергенди көрбөсүн дейт. Ушу бир мактоо Аллага гана татыктуу болот экен. Сизге да элдин арасынан, ушу ичинен ыраазычылык билдиребиз, ынтымак, ырашкерчиликке чакырабыз. Дагы ушундай бир жакшы инсандардын иштерин аткарып жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Барака. Жаштарга дуа кылса. Амин. Кызмат кылгандарга. Я Аллахым, биз сенин астыңда ажызбыз, я Аллахым. Биринчиден, ушу эли журтубузга тынччылык, аманчылык, кадыржанчылык берген. Жаштарга өмүрү саап, карыларга нур ата кылган. Балдарым, негизги силерге биринчиден өмүрүңөр узун болсун. Ата энени, бир тууганды сыйлаган инсандардан болгула. Амин. Дайыма ушундай элге, журтка жардам берип, элдин арасында чогуу жүрүшкө Алла Таала силерге насип этсин. Үй бүлөңөрдө тынччылык, аманчылык, кадыржанчылык болсун. Уулуңардан урмат, кызыңардан зыйнат көргүлө. Алла Таала силердин жолуңарды ачык, жолуңарды шыдыр, жолдошуңарды кызыр кылсын. Ден соолугуңар чың болсун.